Ассалому алейкум, кадырман мекендештер, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Бишкектен сатууга чыгып жаткан ушул Илимбектин кара аты тууралуу сиздерге бир жакшы маалыматын берейин. Мына, Кара Кулжа деген жазуусу менен келе жаткан, мына алдыбызда турган ушу кара ат бүгүнкү чыгарылышта сатууга чыгып турат. Азыркы учурда ат Бишкекте. Жаш тууралуу айтайын, жашы 5 жашар, 5 жашар. Боюнун бийиктиги болсо 1,65 плюс, 1,65ке жооп берет экен. Аттын айтымына караганда, улагы таамай. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр алдагы номерлер менен. Ушул аттын ден соолугу, жеп ичиши баары жакшы экен. Чуркашы, мына улактагы байкасаңыздар болот. Азыр алдында турган көк аттын бою ушул 1,55, 1,60 чыкса керек, ошол аттан бийик болуп турат. Аттын ден соолугу, жеп ичиши баары жакшы. Азыр сиздерге мындай бир жакындан да көрсөтөйүн. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Азыр видеодо азыр жакындан да көрсөтүп беребиз. Аттын баасы, достор, 3500 доллар. Баасына келсек, 3500 доллар сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Мынакей, достор, атты мындай бир жакындан көрүңүздөр. Бир улагы таамай, аяктары жеңил экен. Бир тартып отуруп эң алган. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.